بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عن أبي عبد الله النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الحلال بين وإن الحرام بين وبينهما مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس فمن اتقى الشبهات استبرأ لدينه وعرضه ومن وقع في الشبهات وقع في الحرام كالراعي يرعى حول الحمى يوشك أن يرتع فيه ألا وإن لكل ملك حمى ألا وإن حمى الله محارمه ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله وإذا فسد فسد الجسد كله ألا وهي القلب رواه البخاري ومسلم إمام بخاري جنا إمام مسلم رواية قلغان بول حديث ورمات بير توغاندار динибиздеги эң негизги түркүк болгон адамдын жолун туура көрсөтүп берген эгерде кимде ким карманса күйбөй турган жакшы жолдо жүрө турган хадис бул хадисти азирети абу абдилла ан-нуман ибн башир радиаллаху анхума риваят кылат бул адам улида ала раси арбаата ашара шахра мин аль-хижрат ала аль-асах көп риваяттар бар ошолордун эң туурарагы хижраттын 14-cü ayının başında törölgön adam. Paygamberimiz özü Buşul Abdullah bin Nu'man törölgön uçurda, Abu Abdillah an-Nu'man bin Bashir törölgön uçurda, kurma menen özü tahnik kılgan, özü ozandırgan kurma menen. Paygamberimiz Medine Munavvara'ga gelgenden kiyinki ansarlardan törölgön algachkı bala mına uşul adam. Abu Abdillah an-Nu'man ibn Bashir, an-Nu'man ibn Bashir mına uşul, emne ansarlardan birinci törölgön bala paygamberimiz gelgenden kiyinki. Alem Abdullah bin Zubeyr deyit. Bul oşol muhacirler Madinaga gelgenden kiyinki birinci törölgön bala. Paygamberimiz hijrat kılgandan kiyin muhacirlerden Makka'dan göçüp gelgenlerden birinci törölgön adam bul Asmeneke öz törölgön Abdullah ibn Zubeyr. Alem Ansarlardan törölgön bala An-Nu'man ibn Bashir urmatlı bir tuğandarım. Ruviye lehu mi'atun ve arba'ata aşara hadisen. Bul adamdan 114 hadis rivayet kılınadı. An-Nu'man ibn Bashir degen sahabiden 114 hadis rivayet kılınat. Kutila bi qaryati min qura khimsin sanata 64. 64-cü hicranın yılında bu azırkı Suriye tarafta Khims degen yer var. Oşol Khims'in kıştaklarının birinde bu adam emne öltürülgön. Bu hadisti bu adam özdalık rivayet kılgan emes. Belki bundan başka jetö dağı rivayet kılgan. Şunday bir hadis hürmatlı bir tuğandar. Alaytat semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme yakul Peygamberimiz aleyhi salamdın aytkandığın uktum deyit. Kebir rivayetlerde kolu menen kulağını görsötüp uktum de uşun deyit. Antikene bir öller ukkanın çın mı jalgan mı degen sözleri aytılgan sebepten uşun aytıp atkanda Peygamberimiz aleyhi salam aytkandığın uktum deyik kolu menen kulağını görsötüp özüm uktum. Çerez bir arkulu emes deyip emine bayan da aytbergendik aytılınad. Aytat Peygamberimiz aleyhi salam aytı deyit. İnnel halale bayyinun. Hakikatta adal bayyin açık ayrım değil. Peygamberimiz aleyhisselam özü aram de vaytsa, adal de vaytsa, ce Allah dal açık tekst adal de vaytsa, ce musulmanlar adal kendine icma olup, hiç kanda alımların talaş tartışı yok olup adal deyip durgan bu, elbette bul degen açık hiç kanda anda emne problema yok değil. Ve innel harama beyinun elbette aram da aydın açık. Kur'an-ı Kerim'de aram ekendik açık aytılınsa, ce sünnette açık aytılınsa, ce ümmetin icması var volgon bolsa, hurmatlı bir tuğandar, mına uşul emne açık aram dep aytılınad. Misal üçün aytışat, ve ammel efyun fasarraha ulema ona bi ennehu yahrum akluhu. Apeyim, bizde mına kebir dinde jürgen namaz okuyanlar apiyin bolu öğret degen fatvanı kayaktan tava alışkan.
çekip alıp gözleri kızarıp kuttan gittim degen boydun ertem menen gelip anan baldarın tötörelip atkan namaz okuyup atkandarıbız bar. Regiondorun aytpay ele koyun ar kim özü bilet kayakta ekendigin ошолордун бардыгы ошону фатва менен кылышат. Дурус экен, нача чеккен болот экен деп ошону чегип алып, анан көздөрү кызарып, ден соолугу начар болуп, анан барып бар узучу кылып аткандар бар. وَأَمَّا الْأَفْيُونَ فَصَرَّحَ عُلَمَاؤُنَا بِأَنَّهُ يَحْرُمُ أَكْلُهُ دَيْت. Апиимди нашаны дейт. Биздин аалымдарыбыз жегенди ачык эле арам деп айтышкан дейт урматтуу бир туугандар. Ибн Абидин өзүнүн Раддул Мухтар китебинде айтат. Ханаф мазхабында аалым والحاصل أن استعمال الكثير المسكر منه حرام مطلقا. مسبول отурган деңгээлде иштетип, көбүрөөк иштетип, мас болуп көзү кызарып, ошого мындай бир күн көр болуп кала турган болсо, иштеткен бул толук түрдө арам болот. وأما القليل فإن كان لله فحرام. Ал эми азырагы ошол дагы көңүл көтөрүш үчүн, ойнош үчүн боло турган болсо, бул дагы арам дейт. Кээ бир жерлерде тамактарга кошуп жейт экен, кээ бир жерлерде ошол намаздан кийин отуруп алышып анан кийин ушу болот экен деп мындай бир көңүл көтөрүп сайран куруш үчүн кыла турган болсо азы дагы арам болот дейт. Ва инса кира минху якау талакуху. Эгер ошол көңүл ачуу үчүн же кайф кылыш үчүн жей турган болсо мына ошондон талагы түшөт дейт. Бизде наша чексе талагы түшпөйт деген сөз ал башка маселеде дейт. Наша чексе талагы түшпөйт деген сөз ва инкан литтада ва хасала минху искарун фала. Бул ооруп дары табылбай калып туруп ошол дарылыкка мына ошол апиимди колдонгон болсо наркоз колдонгондой. Анан илгери ошондой наркоз жок болгондо адамдар ооруп калып башка бала операция кыла турган болсо ошолорго наша берип туруп анан оору сезбей калгандан кийин операция кылып атылган тыгылып калган окту сууруп алып же башка бир нерсе бутун кесишкен бир мисал үчүн кесиш керек болсо ошондой болгондо мас болуп калса анда ошондо талагы түшпөйт дейт. А биздикилер болот деп келип талак айтып жүргөндөр толтура дейт. Ва инкан литтадави ва хасала минху искарун фала. Эми дейт дарылануу үчүн болуп туруп анан ошондон кийин андан мас болуп калса анда талагы түшпөйт дейт. Фагтаним хаза тахрира альмуфрат. Мына ушул айтылган сөздү эмне бекем карманып калгыла дейт урматтуу бир туугандар. Ал эмес ошол жанагы фазайил амалин ичинде дагы келет мына ошол апиимди колдонгон арам деп. Тилекке каршы кээ бир адамдар медицинада колдонсо болот, ошон үчүн өстүрүп, медицинада сатып, ошол себептен колдонсо болот дегендерди ар ким өзүнчө эле дарылык үчүн колдонсо болот деп чөнтөгүнө салып эле анан көрүнгөн жерде колдонуп аткандагысы бул арам, ошентип колдонгондорго саткан дагы арам болуп эсептелет экен. Анткени айтат аалымдарыбыз ошол арам ачык дегенде арамдыгында албетте ал жерде ачык бузук бар, бузукулук бар. Арак мисалы үчүн элдин бардыгы эле билет арам экендигин, арактын жаман экендигин дагы бардыгы эле билет. Аракты арам деп билбеген мусулман эмес капырлардан деле арак жакшыбы десең жок жаман деп айтат. Арак ичпей койгонду мактаныч катары көрүшөт урматтуу бир туугандар, ал арам жаман. Кээде ошол арамдын арам экендигин билебиз, бирок эмне үчүн арам экендигин биз биле албайбыз. Бирок бир нерсени сөзсүз билиш керек, анда биз билбеген башка бир зыяндар бар. Мисалы үчүн мажустардын сойгон малы, мусулман эместердин сойгон малы мисалы үчүн бисмилле деп айтылбаган сойгон малдар бар го. Эмне үчүн арам алар десек болбойт биз? Албетте биринчиси алар сойгондо кээде кан чыгарбай коюшу мүмкүн, өлтүрүп коюшу мүмкүн, кан калып кетсе бул зыян. Бирок андан башка дагы башка бир маселе бар. Жеке менин баамымда мисалы үчүн жанагы урматтуу бир туугандар сууну коюп туруп, эки жерге суу коюп туруп бир бөлмөгө. Бияка жана энең байтал деп сөгүнүп аткандарды койсоң, анан тоңдурсаң суу тоңгондо жана гүлдөрү аябай каршылаш болуп бири бирине сайгылашкан бойдон тоңот дейт дагы. Куран окуп аткан, маселе айтып аткан, сизиң бизиң деп сүйлөшүп аткан жерде суу тоңо турган болсо анын саймалары гүл болуп тоңот экен да, кадимки жанагы терезеге тоңгондой болуп суу таасир алат экен. Ошол сыяктуу эле малды сойгондо эгерде бисмилла айтылынбай сойсо мал жанагыдан коркуп ошого моюнсунбай өзүнүн энергиясын чыгарып өлөт дагы. Ошол жеген эт биз балким муну далилдей албайбыз медицина боюнча, бирок түбү ошого жете турган болот, ал зыяндуу болот денеге. Ал эми бисмилла айтылган учурда жанагы тагдырга моюнсунуп берет. Мал адамдан да көбүрөөк тагдырга моюнсунат. Болбосо жанагы койдун эки кулагын көзүнө жаап туруп бисмиллахи аллази ла ядурру маа исмихи шайун фил арди ва ла фис сама ва хува ас-самиул алим деп турсаң, кой тыпырабай эле туруп берет. Колун деле байлабайсың, бутун деле байлабайсың, сое бересиң. Анткени малды өлтүргөн арам чындыгында.
Малды өлтүргөн арам чындыгында. Бирок Кудайым өзү жаратып туруп, анан өзүнүн аты менен ошолорду сойсо болот, адал кылгандагы ошон жан жаныбардагы билет. Бисмилла айтылганда, бул терс энергиясын чыгарбастан өзү моюн сунуп бергенден ошону жеген тамактагы ден соолукка пайдалуу болот. Эгер бисмилла айтылбай союлса, мал кыйналып союлат дагы, мал өзү ошого моюн сунуп бербейт, анан малдын энергиясы болот да, ал жеген адамдарга зыян болот. Мисал үчүн да ойлойм, мисал үчүн же сүткорлук боюнча маселе, көп адамдар билбейт пайдасы бар. Азыр весь мир ушуга жашап атат деп айтканы менен, урматтуу бир тууганым, анын ичинде көптөгөн адамдар билбеген жаман жакшы нерсе бар. Адамга сен карыз бересин 1000 сом. Же 5000 сом карыз бересин бирөөгө. Алганда бардыгы жакшында калат да, кайра бере турган болгондо бербейт оңой менен. Сурасаң жини келип сөгүнөт. Сен телефон алгандан ии ушу чалып атат деп, как будто өз чынтыгынан берип аткандай болуп сени жаман көрүп берет, урматтуу бир тууганым. Көрдүңүзбү? Бул эми өзүңүн берген карызың өзүң ала турган болсоң. Ал эми кошуп бере турган болсо кандай гана каргыштар келет? Адамдар аны билбейт. 1000 сом алып туруп 1200 сом бере турган болсо, анда каргыштын түрүн айтып, узунунан айтып, туурасынан айтып, бардыгын айтып туруп, адам каргап берет да, адам жакшылык кылам деп атып, болсо каргышка эмне батып калышы мүмкүн. Ошон үчүн урматтуу бир туугандар, ар бир шарият арам дегендин аркасында биз билген жана биз билбеген зыяндуу нерселер өтө көп болот. Арам өтө ачык дейт. Эч кандай андай эмне урматтуу бир тууганым, эмне эч кандай эмес жок. Ва байнахума муштабихатун, жана ошондой эле арам менен адалдын ортосунда муштабихатун шектүү болгон, күмөндүү болгон нерселер бар дейт. Же арам экендигин билбейбиз, же адал экендигин билбейбиз дейт. Толук арам деп айта албайбыз же толук адал деп айта албайбыз, анткени далилдер биз үчүн аралашып кеткендей болот. Кээ бир далилдерди карасак адал болгонсуйт, кээ бир далилдерди карасак арам болгонсуйт. Ошол убакта биздин башыбыз эмне, урматтуу бир туугандар, эмне катып калат дейт. Ла яалямухунна касиру минан наси, мына ошолордун адал же арам экендигин көп адамдар биле бербейт. Көп адам арам экендигин же адал экендигин так биле бербейт, урматтуу бир тууганым. Имам Тирмизинин риваятында ла ядри касиру минан наси аминал халали ам минал харами, көп адамдар билбейт ошол адалданбы же арамдан экенби, анткени мындагы маалыматтар, бул маалыматтардын карасы арам болуп көрүнөт, башка маалыматтын карасы адалдай болуп көрүнөт дейт. وأما العارفون المحققون والعلماء المجتهدون وقليل ما هم لا يشتبه ذلك عليهم. Бирок мухаккик аалымдарга, арифтерге, муштахид уламаларга, бирок булар өтө аз, аларга шектүү шубха болбойт. Алар ачык билет ушул нерсе арам экендигин же адал экендигин дейт. Алар Куранга такайт, болбосо пайгамбар алейхиссалам осуятына такайт. Же болбосо иштихат кылып ошондон шарий далил менен арам жадал экендигин урматтуу бир туугандар билип турат деди. Аалымдар айтышат: "Валлил улемаи фихи саласату ахвалин: аль-хукму биль-хилли валь-хурмату ват-таваккуфу". Туура кээ бир маселеде кээ бир аалымдар ачык эле арам деп айтса, башка бирөө адал деши мүмкүн, ал эми башка үчүнчү бирөөсү таваккуф ошонун адал же арам экендигин так айтпастан токтоп турушу толук түрдө мүмкүн дейт. Мисал үчүн жанагыда шектүү болуп калган, шубхалуу болуп калган нерселер кайсыл десе, жылкынын этин деп айтышат. Мисал үчүн Ханафи мазхаб менен Шафи мазхабта жылкынын этин жегенге эмне макрух деп айтылган жерлери бар. Ал эми Ханбали менен Маликилерде эч кандай буга проблемасы жок, адал деп айтышат, урматтуу бир тууганым. Эми ошол жанагы илими чектелүүлөр ушинтип айтышат. Анткени Ханафилерде жылкынын эти макрух дегени жихад убагында мамлекетти коргой турган, элди коргой турган учурда адамдарга курал болгон себептен жылкыны жегенге тыюу салышат. Анткени ошол убактарда жылкы желе турган болсо, анан эртеси адамдар жөө алып калыш коркунучу болгон себептен. Бирок андай коркунуч болбогон убакытта, же болбосо коркунуч болгон убакытта дагы ошол жанагыдай согушка минүүгө жарабай турган карттан куртаңдарын жесе боло берет дейт. Далил ушундай. Эгерде жылкынын эти чындап макрух болсо, анда анын сүтү дагы чындап макрух болуш керек эле. Шарият боюнча кайсыл нерсенин эти кандай өкүм алса, анын тери дагы, шилекейи дагы, сүтү дагы мына ошондой өкүм алыш керек. Жылкынын эти жеген макрух деп айткан аалымдар эч убакта жылкынын сүтүн дагы макрух деп айтышкан эмес. Ошондуктан кээ бир адамдар мына түрктөр же башка бирөөлөр талашып калып жебейт, астагфирулла деп
бизди көрүп коркуп жүргөндөр толтура барсаңчы, биз алар өздөрүн үрп адатын алажылкы жебесе эле, демек элдер жебешкер деп түшүнүп алгандар толтура. Китеп окубайт, жатамганы тааныбайт, тааныса дагы азыраак билет, ошентип элдин баарын коркуто берет. Силер билбейсиңер динден алысыңар, биз мына биз түрк халифасы бирнеке, мына биз жебейбиз, демек болбойт деп айтканда толтура чыгат. Арабтардын дагы жебейм дегендер толтура. Саудияны муфти Бинбазга арызданып барыптыр Таифтик арабтар. Муну Бухарадан, Кыргызстан, Орто Азиядан келгендер түндө бизден бекинип, атты союп жеп атышат. Ушулар арам жеп атат. Ушулар тыйып коюң. Булар имам Бухаридин, имам Тирмизинин, имам Шейхул Ислам Аргынанидин шакирттери, ушулардын балдары деп биз сыймыктансак, булар ат жейт экен деп кудум эле эшектин этин жеп аткандай кылып көрүшүп, арызданып барган учурда айткан, барып кошулуп жегиле керек силерге бере турган болсо, аттын эти адал деп жооп берген. Аалымдар илимдүүлөр билет, бирок илимсиздер талашып отуруп аттын этин жесе болбойт дейт. Демек көрдүңөрбү? Илимдүүлөр ачык билет адал экендигин, бирок оомулар же оомуларга окшогон жанагыдай молдо болуп сакал коюп алган менен илим азырактар эмне кыла турматтуу бүрт алар үчүн шубхалуу болуп калат. Ошондой эле кээ бир адамдар айтат, султандардын акчасы дагы ошондой шубхалуу. Анткени биз так билбейбиз каяктан келип калгандыгын, пара менен башка менен подаркеде отуруп пара кошулуп кетип мүмкүн арам болуп калат. Ошондуктан ошого эмне этият болуш керек, андан алыс болуш керек, урматтуу бир туугандар деп айтып берет экен. Ошон үчүн айтат урматтуу бир туугандар, муамалату ман фи малихи харамун дейт. Ошондой эле малына арам аралашып калган, банктан процент алган, же ушуга окшогон арак саткан, же болбосо дагы бир нерсе кылган, айтор малында күмөн арам аралашып калса дейт, мына ушу менен дагы иштешкен шубха болуп калса, ошол күмөндөрдүн бардыгын таштаганга эмне туура келет? Ортосунда күмөн болуп калган ушу, биз билбейбиз анын малы арамбы, адалбы? Адал жери дагы бар, арам жери дагы бар. Арам аралашып аткан болсо, муну тапкан малы эмне урматтуу бир туугандар, эмне биз күмөндү шубха деп билебиз дейт. Фаман иттака шубхати, кимде ким мына ошол шубха күмөндүү нерселерден өзүн сактай турган болсо, өзүн тосо турган болсо, истабра али динихи ва ирдихи, бул өзүнүн динин. Кимде ким ошол күмөн болуп калган нерселерден эгер так билбесе өкүмүн, ал убакта ошондон алыс болуп таштай турган болсо, истабра али динихи ва ирдихи, өзүнүн дини жана өзүнүн авир намысын эмне сактаган болот жаман нерселерден. Эгер так билбей турган болсоң, ошондо токтоп кал, анда сүйлөбө, качан сага так билингенге чейин. Аткарбай койсоң андан күнөөкөр болбойсуң деген маселе келип чыгат. Аллама аль-Музхир айтат: "Тахара динаху ва баданаху мин аль-укубати". Ал деген сөз өзүнүн динин жана өзүнүн денесин укубаттан сактап калды дейт. Дини дегени дининде шек шубха түшпөйт, күмөн иш кылбайт, акыйдасы бүтүн бойдон калат, ал эми денеси дегени тозоктон сактап калат деген маани келип чыгат. Вал хасил анна маштабаха амруху фил хилли вал хурмати янбаги иштинабуху. Демек бир адамга адал менен арамдын ортосунда күмөндүү маселе болуп кала турган болсо, сурай турган бирөөсү жок калса ошол учурда, ошол убакытта урматтуу бир туугандар, лиалла яжурраху иля алвуку фил харам, харамга түшүп калгандан корккондугу үчүн күмөн нерседен өзүн сактагандыгы жакшы болот дейт. Эгерде бир учурда сизде арам адал экендиги шектүү болуп калса, сурай турганыңыз жок калып, илимиңиз жетпей кала турган болсо, ошондо арамга түшүп калгандан этият болуп, ошол күмөн нерседен сактанууңуз сизге важип болуп эсептелет. وَأَنَّهُ لَوْ وَجَدَ فِي بَيْتِهِ مَا لَا يَدْرِي أَلَهُ أَمْ لِغَيْرِهِ أَلْفَ الْوَرَعُ تَرْكُهُ. Үйүнө бир нерсе табып алды, жей турган бир нерсе, бир нерсе буюм же бир тыйын үйүнөн тапты, бирок билбейт меники беле же башка бирөөнүкү келген коноктор түшүп калганбы деп күмөндөнүп калса, такыбалык ошону ташташ керек деди. Пайгамбарыбыз алейхиссалам өзүнүн үйүндө курма табып алды дагы, акша антакуна минассадакати, садаканын курмасы болуп калбасын деп коркуп ошону жебей койгон. Албетте ал арам болбойт эле, үйүнөн тапканда үйүндөгү нерсе өзүнүкү болуш күмөнү толук эле, пайгамбардык садакадан эмес эле. Ал аслу фил ашаттахара, ар бир нерсе алгандан таза деп билген сыяктуу эле, адам үйүнөн тапкан нерсесин өзүнүкү деп билиш, урматтуу бир тууганым, бул эмне эреже сыяктуу эле болуш керек эле. Бирок ошого карабастан садаканын малы болуп калбасын деп таштаган сыяктуу эле, көзүңүз жетпей турган болсо, ошону таштагандыгыңыз эмне жакшыраак болуп эсептелет.
وكذا ترك المعاملة مع من في ماله شبهة ربا ونخبه أولى. Oşanda öyle bir adamların malında prosentin şüphesi gümönü olup kalsa, ce oşuk oşukun aramdın güvölü olup kalsa, oşalar beni mamile kılgan taştı o deydi. Koluna gelişince, eğer de ailen bar bol oturgan bolsa, prosent karılaşkan, para karılaşkan, korupsiya karılaşkan, mamleketti uğurdağan, şunday bir adamlar menin mamile kılgandan alıs bolgon, bul cakşırak bolot deydi. Анткени булардын малында шубха бар, күмөн бар, урматтуу бир тууганым дейт. Фа иннаху рахана дирахи инда яхудийин би шаирин. Бирок ошол эле учурда пайгамбарыбыз алейхиссалам бир жөөткө урматтуу бир туугандар өзүнүн жанагыдай чоп кутун таштап, жанагыдай эмесин, соотун таштап, андан эмне арпа алган экен пайгамбарыбыз алейхиссалам. Өлөргө өлгөндөн кийин караса карызы бар экен арпа. Konoktoru gelgen bir bala çakası için bir arpanın buğdayını alıp taştağın deyip. Emi cöğüt, süt kormen iş deyip. Cöğütün işi hoş ol. Anlandan başka işi yok. Bu cöğüt özün öz süt korluk vermeyip, bırak özünden başkalarının bardığına süt korluk vergendi, cakşı görüp. Oşundan paygambarız alvaş gereğiyle dese, yok, eğer de zarıl olup kalsa, canağı da açık bilveysin, bırak gümön olup kalsa, eğer zarılçılık bolsa alsan bolot degen sözden kendi paygambarız, Balkin başka bir ödün tappagan, je başka bir ödün bana ber deyip surangandan tartıngandagı al dükönde olgon sebepten aga varıp durup, eşondan emne arpasın arendaga janagıday karızga surap algan, anan zaloko özünün janagıday giygen soğutun taştagan deyip urmattuu bir tuuganım. Je paygambarıbız tak bilgen, oşol arpanı bazardan orup gelgen dagı işte karılaştırbastan dükönüne koygon sebepten, emeden egin taladan orup gelgen sebepten, anda gümön jok bolgon sebepten, же зарыл болгон, бирок зарылчылык болбой турган болсо, анда ошолор менен мамиле кылбаш керек деген маани келип чыгат дейт. Көп адамдар сурай берет. Бир туугандарыбыз бар, бирөө эле ошолор менен соода кылайын дедим элем, бизнес кылайын дедим элем, бирок тапкан малы күмөн. Же сүткорлук кылат экен, же процент алып берет экен, палан түкүн деген суроолор келгенде айтабыз, колуңан келсе ошого жакындаба. Эми жакшы күмөн кылган жакшы албетте, бирок ачык билбейсин сен арам экендигин. А бирок кээде ачык эле келип, мен ушунда арам акчам бар деп айта турган болсо, анда андан алыстаган урматтуу бир туугандар эмне сөз түрдө милдеттүү болот дейт. Азирети пайгамбарыбыз алейхиссалам жолдо баратып эки адамды көрдү. Эки адам пайгамбарыбызды Сафия экебиз менен кетип атканын көрүп айтты. Ала рисликума иннаха Сафия. Өзүңөр да өзүңөр карма кыла, бул Сафия деп айтканда чочуп кетишти. Сизге биз жаман күмөн кылабыз дегенде, эми шайтан жаман да. Шайтан адамдын кан тамырында ойноп жүрөт, анан бир күн силерге жамандык нерсе айттырып, пайгамбар бир аял менен жүргөн экен деп күмөн кылып калбасын деди. Кээде адамдар келет, кээбир аялдар келет, күйөөм ойношуар экен деп. Каяктан билесиң ойношу экен, балким никеси бардыр десең, жок ойношу мен так билем. Каяктан так билесиң сен? Так өздөргө билсе керек күйөөң, сен каяктан билесиң? Ошондой бирөөлөр келет, ушу зина кылып жүргөнүн көргөм, бир аялдар менен жүргөнүн көргөм дейт. Ал таежеси балким, балким айылдан келген карындашы, ошону апарып бир жакка апарып, жакшы күмөн кылганды билиш керек. Бирок сиз жөнүндө жаман күмөн ойлонуп кала турган болсо, ошол күмөндү жууп тазалап, булуттарды атып кетирип туруш мойнуңуздагы милдетиңиз болуп эсептелет. Ошодой берсин, жүрөгүм таза, эл билсе болот деп эле, Кудай билсе болот деген менен болбойт экен. Эгерде ошондой болуп калса, ошол күмөндөрдү кетирип коюу эмне биздин мойнуңуздагы милдет болот экен. Азирети Анас ибн Малик күндөрдүн бир күндө жумага жөнөп кал, жума болуп калган экен. Жумага кетип алса адамдар жумадан кайтып калган экен. Эми саат жок азыркыдай. Биз саатты карап келебиз да. Ал туруп антип минтип жумага болжолдоп гусулун алып, даядар мисбактан оозун тазалап ушинтип Азирет Анас бин Малик жумага жөнөп алса адамдар жумадан кайтып калган экен. Жума бүтүп калыптыр. Бир жолу Централь мечитте бир молдо экебиз, чоң молдо экен, биз анда студентпиз. Жумадан чыксак жумага келип калдык. Саат адат караш адат болгон эмес экен да. Күндү карап ушинтет экен. Жума бүтүп калдыбы дейт. Анан чыктык десек болсо, мен жумага келдим элем деп кыжалат болуп анан кирип пешим окуганын көргөм да. Азирет Анас бин Малик дейт, анна анасан хаража ли салатил жумати. Азирети Анас бин Малик жума намаз окуган чыкты дейт. Фара аннаса ражиина минха. Адамдардын жумадан кайтып калатканын көрүп, фадахала махалла ла яраунаху.
Adam derden bekinip kaldı dedi. Görün bir bekinip aldı Hazretten Hacı. Aytti, men la yestahi minen nasi, la yestahi minallah. Yimde kim adam derden uyalvasa, bu kudaydan dele uyalvayt dedi. Yem uyat değildir öyle de, bu cuma kabar veya kutap kalptır dedi de. Uktağın emez, dayardan kan, yiyemin üttüken, cuyukan baş, üttü üttük bolgan bolgan emez, baytorkan ne olgan, hal vakta, aytor dayardan kan iken. Anan bar veya kalgandığın cevap, oşulur gelesse, dal doğa bekinip kalp, giyin aytıptır. Yem, bekinbe koşu dele bol otele. Bırak adamların uyalış gerek değil de. O şun için senin niyetin tüz bolsa dele kılgan etkenin başkalarına turemes görünü durgan bolsa o şunun akta durgan tarafın aytıp koyuş gerek adamda senin yönünde cemal gümünge tüşüp kalvasın degen söz. فَلَوْ أَمَرَهُ أَحَدُ أَبَوَيْهِ بِأَخْذِ شُبْحَةٍ اَوْ اَكْلِهَا Eğer Atene'nin büroğusu şubhanı karmaca, şubhanı cedese İmam Ahmet la yuti'uhuma Atene'si itaat kılvayt değil. وقال بعض السلف يطيعه وتوقف آخرون كبرلي itaat kılar şubha bolgon üçün açıq adam emes bolgon üçün aga itaat kılar dese başka birileri bilveyim joğun dep toktop kalgan urmattı bir tuğanım demek aram bolsa itaat kılınbayt Atene'ge Atene arak alıp kel dese Atene arak taşı dese Atene arak iç dese aga itaat kılınbayt birok jaman aytılınbayt alarga jakşı aytılınıp birok atkarılbayt oşol nerse Gümön nerse olup kalsa dese kebir alındar atkarsın, bürü atkarvasın deytiken hürmatlı bir tuğganım. وَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُحَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ Hadistin giyinki bölügü. Kimdegin şubhalu nerselerge, gümöndü nerselerge tüşüp kalsa, bul aramga dağı tüşüp kalat deyit. Antken kimdir bürü, şubhaken eştek emez, açık aram emez deyip, oşoğa tüşüp barı otura turan adam, barıp barı oturup aramga emne açık ele tüşüp kalat. Başında cengil gümön anan oğur gümön gü. Anan bir günü karay turgan bolsun, tap takırlı aramga toluk elemine tüşüp kalgan, urmatlı bir tuğanım esep bolup kale veret. İmam Tirmizi'nin kavarında gelet, urmatlı bir tuğandar, Cami Tirmizi'de La yakunu ahadun minel muttaqina hatta yatruka ma la ba'sa bihi mahafata ma bihi ba'sun. Adamdar deyit, muttaqi, Takva insanların katlarına koşula alvayt deyit. Kebir mubah nersiler taşlamayınca. Kebir uruksat berilgen nersiler taşlamayınca takvaların katlarına koşula alvayt. Antkeni uruksat berilgen nersiler taşlayt, uruksat berilvegen nersiler tüşüp ketkenden korkup deyit. Uruksat berilvegen nerselerge tüşüp ketkenden korkup, uruksat berilgen nerselerden kebirlerini taştamayınca adamlar takvaların katarına koşul alvayt deydi. Hasanul Basri aytat, adurakna kavman kanu yatrukuna seb'ine baben minel halali haşyetel vuku'i fi babin minel harami. Biz deyit, bir kovumdurdu görüp kaldık, adamdurdu görüp kaldık deyit. Oşolar aramdın eşiğine girip ketkenden korkup adaldın yetmiş eşiğin taştayt ele deyit. Yani bir aramga girip ketkenden korkup yetmiş adalın dersin taştayt ele. Oşol adal varıp aramga koşulup kalvasın dep urmattı bir tuğan. Adal varıp aramga emne koşulup kalvasın dep. Demek ericaytılar mesele. As-sagiratu tajurru ilal kabira. Kiçine günü, çoğun günü göçeteleyt. Vel kabirat ilel kufri alemi çoğun günü kapırlıka yeteleyin. İlger kötkün alındır ayet şıptır. El measi baridul kufri. Günölür kapırdın poştoçusu de. Günölür kapırdın emne poştoçusu de. İlger kötkün alındır rumada şunu da ayetiptir. Elemez Kur'an-ı Kerim'de ayet kudayı ta'lam. Kella bel rana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Alardın kılgan etkenleri Cüröktörün dat baskanda basıp kalat deyit. Cüröğün cakşı, taptaza, imanın toltura, bırak akır nakır uşağı ayta versen, günü ayta versen, gümündördü kıla vere durgan bulsun, cüröğün dat basıp oturup bir vakta hiç nerse sezbey durgan, ukbay durgan, bolup kalat deyit. Kuday etala moşundan saktas durmadı bir durganda bardı gıvızdı. Kerra'i yara'a havlel hima. Yuşiku ayyarta afihi. Bul kanday gümünge tüşüp kalan adam dese, bul bir padişanın canağıday bir korkosu var, bir adamın çeki var, bedekken tosup koygan bir tosmosu yokken, o şunun canında koyu kaytarganday seyaktu deydi.
İlgeri ayıl yerlerinde uyuvaksak emni kılatılık. Oşol elderin egi vatkan egin teginlerin canındağı oşol çoğun arıktarın ceginde çöp bol oşak uyup mal gaytarat bolşuk biz. Karap dura saksakta, karasan dele olboy dar onaraka çukap girip katet de. Muna oşundaydı, deyit durmattı bir tuğhanım. Çegaranın çetinde koylordu kaytarı vatkan adamdaydı deyit. Adal cevap at, problema yok. Bırak aramga düşüp getti korkunucu dar öyle var. Gözünü mundaya kılsan malın başında da mundaya kılıp durup oşulacak girip katet. Demek hayıldan gelgendir, bari mal kaytargan, koyu kaytargandar, Allah'ın bardığı bilet, oşol çekerada kaytaratırgan bolsun, naraka girip gitme emine. Oşol için narı kaytar, narı kaytar deyip, apalarımız emine alıs rak, çaka emine kala durmattı bir tuğandar, biz de alıs kaytar deyip aytçele. Ala ve inna li kulli malikin hima. Bilgile, her bir padişanın özünün tosması var, korgonu var, koygon tıygan ceri var. Korgon degen durmattı bir tuğan, urmat sıyı var degen söz. Her bir adamın özünün urmat sıyı var. Senin erkindigin, menin erkindigin baştalgan yerden bütöt. Sen erkinsin. Birok toluk türde erkin emessin de. Meşitke gelip erkinmin de kalaganda girip terezen açıştan çıkıp beten desen çok ağa fırsat bir veyviz. Erkinsin. Birok terezen çıkalvaysın. Anken meşitin özünün hukukları var. Al saktalış gerek. Erkinsin. Birok gelip alıp meşitke oturla kitapları götürüp etkinge bul vakıf yedin çıkkanga bol vayt. Kuşarıda okusan ağa uruksat misal üçün. Erkinsin. Birok gelip bir neken çukulağınga bol vayt. Oşol siyaktu her bir nesen özünün hukuku var, özünün çekarası var. Meçitlik var, üydük var, taksi maşinenik var, ayalınk var, baldarınk var. Erkinsin. A birok adamlar erkin degende, ben toluk erkiminde öyle alıp, kalaganı kılvatkanları görüp atavuz. Özüm bilem, ötügümü törgülem de, kalasam cilan açtırıyorum, özüm denem, özüm bilem degen, kebir es çoktur dağı çıkıp kaldı. Ala ve inna himallahi maharimuhu. Bilgile. Allah talan çeki bul anın aramdarı. Kudayım kaysını tıyıp koygon bolsa, kaysını aram bulup koygon bolsa, oşonun bardığı Kuday talan çektep koygon çeki deyit. Antkene Kuday talan Bakara suresinde aytat. Tilka hududullahi fela takrabuha. Al Kudaydin çekleri, al çeklerge jakında bagıla dedi. Demek gümöndüğü olup kalgan, şektüğü olup kalganga jakındagan adamdın aramga tüşüp kalusu oŋoy ele bolot. Aramga tüşüp kalusu emne oŋoy ele bolot. Ala ve inne fil cesedi muzgatan. Bilgile. Denede bir üzüm et var. İza salahat. Eger oşol bir üzüm et jakşı boloturgan bolsa salahal cesedü kulluhu, adamın denesinin bardığı, bardık müşeleri, kulak bolu, göz bolu, til bolu, kol bolu, but bolu, bardığı emni on dolot deyit. Eğer o şol bir üzüm et, bir çiçte met on oloturgan bolsa, adamın denesinin bardığı on dolot. Ve izze fesedet, eğer o şol bir üzüm et buzula turgan bolsa, fesedel cesedü kulluhu, adamın denesinin bardığı buzula dedi. Peygamberimiz aleyhisselam bir adam namaz oku atıp sakalı mınday kılıp, mınday kılıp, sakalı mintip, göynektörü mınday kılıp, çapanları mintip, Araplar bir coluk salını olat. O şey onun kayra kayra mınday kılıp, tüzdöp mınday kılıp öğret. O şey tip sakalı menen giyimin oyna atkan bir önünü görüp namaz okurunda. Ayette deyit, لَوْ خَشَعَ قَلْبُهُ لَخَشَعَ جَوَارِهُهُ. Eğer de cürüğü korkun bolsa, deneste korkut ele dedi. Eğer cürekin takvalık bolgon bolsa, kolu menen sakalımın dağıl vayt ele, giyimi mün dağıl vayt ele, oku atkan bol ot ele, deva etti de. Demek cürek takval oturgan bolsa, denege çıkat, denege görünöt dedi. Cürek takval oturgan bolsa, til jakşı sözlerdi süylet, göz jakşı nesini görüt, kulak jakşı nugat, but menen kol jakşı çakavarat, kalgan müçeler dağı jakşı nesini kılat dedi. Ala vahiyel kalbu. Muna oşol sıpattalı atkan, geçineke bir tişten bir üzüm et, bul urmattı bir tuğgandar cürök dedi. Bunun manisi adamın denesinin ondoluğusu adamın cürögünün ondoluğusuna bara var dedi. Adamın denesinin buzuluğusu adamın cürögünün buzuluğusuna bara var. İslam ilimlerinde fıkıh degen ilim var. Adamın denesin tertipke salıp duran ilim. Birok adamın cürögün tertipke salıp duran ilim bul tasavvuf, sopuçuluk, takvalık cürüştürüş ilimi. O şu sopuçuluk ilimden kavarı olup, Allah takvalıka bit ala turgan bolsa, andan giyin adamın dene bütü bardı onda olup başlayı turgan bulut.
кейбир адамдар жүрөк жакшы, ийманы бар биякта деп айтып атканы ал жалган болуп эсептелет, урматтуу бир тууганым. Кыска кийип алат, тырмактарын боеп алат, жарак ичип алган болот, же дагы эркектерин башка бир нерсе күнөө иш кылып аткан болот, процент алып аткан болот. Астагфирулла, арам деп айтсаң, ыйман биякта дейт да. Бирок хадис айтып атат бизге, эгер жүрөгүң оңдолсо, анда денең оңдолот эле. Денең оңдолбой атканы жүрөгүң дагы пустой экенинен кабар берет, жүрөгүң жаман экенинен кабар берет. Казанда болсо чөмүчкө чыгат, казанда жок болсо канча калдырасаң деле чөмүчүңө, сузугуңа эч нерсе сүзүлбөйт дагы, эч нерсе урматтуу бир туугандар эмне чыкпайт деди. Демек адам урматтуу бир тууганым айвандан өзүнүн жүрөгү менен эмне айырмаланып турат? Адамдын жүрөгү урматтуу бир тууганым оңдоло турган болсо, калган дене башынын бардыгы оңдолот деп Мулла Али Кари өзүнүн китебинде бизге мына ошону шарх кылып берди. Бул ошол Мулла Али Каринин 40 хадиске берген шархы, устаз Хамза Бакри тахкик кылган ушундай бир көркөм китеп. Ушул китептин берекеси баарыбызга насип кылган болсун. Амин. Бисмиллахир рахманир рахим. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабаннар. Амин, амин, амин. Кудайым шер менде кылбасын, бир рахматкар хамар рахим.